Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, урматтуу калайык калк, урматтуу жана кымбаттуу кыргызстандыктар мекендештер. Кечээ күнү биздин төрага Нурлан Тургунбекович айткандай, өз каалоом менен арызымды бердим. Конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитеттин төрагалыгынан. Урматтуу коллегалар, ар бир нерсенин өзүнүн себеби болот, учуру болот. Ошого байланыштуу адам баласы ооруп калганда дагы, врачтарга барганда дагы себебин издейт. Менин пикиримде, ар бир саясатчы адекваттуу, последовательный кадамдар менен иш алып барышы керек. Шайлоочулардын алдында эмне үчүн тигил же бул кадамга барганын түшүндүрүп, айтып бериши керек. Бул чечимди жеке өзүм кабыл алдым. Эч ким мени мажбурлаган жок. Не вдаваясь в подробности, кыскача бир сүйлөм менен айтып коеюн. Өткөндө Кемпир-Абаддагы маселе себеп болду. Урматтуу коллегалар, 1 жыл болду, ушул комитетти жетектеп жүрдүм. Бир нерсени так айталам, колумду таза кармап, мыйзамдарды бузбай, коррупциядан алыс болуп, татыктуу алып бардым деген ниеттемин. Өзүмө өзүм баа берсем туура болбой калат. Бир гана мисал айтып кетким келет. Өткөндө Кытайдын, Монголиянын, Казакстандын, дагы башка мамлекеттердин жогорку соттун төрагалары, прокуратура тармактардын эл аралык илимий конференция болду. Ошо жерде Жогорку Кеңештин атынан доклад кылып бардым. Кийин жумушка келсем, мага айтып калышты аппарат аркылуу. Казакстандын жогорку соттун төрагасы Кыргызстандын жаш парламентарийин докладын жактырдым. Биз изилдеп көрөйлүчү, бизге да мүмкүн пайдасы тиер деди. Мен ойлойт элем, бул чет жакадагылардын баазы. Депутат болуп келип, комитетти жетектеп, бир дагы тууганымды кызматка койбодум. Тескерисинче 4-1 тууганымдын бириси мамлекеттик кызматта иштейт эле, мамлекеттик кызматтан өз арызың менен кет деп сурангам. Буну кошо иштешкендер жакшы билесиздер. Айтайын дегеним, өзү ушундай түшүнүк бар да, туура эмес калыптанып калган бизде. Олуттуу мамлекеттик деңгээлде саясатчы болом десең, сөзсүз түрдө сен же орусиячыл болушуң керек, Кремльдин саясатын колдогон, же батышчыл, демократиялык принциптерди колдогон деген туура эмес түшүнүк бизде бар. Мен ойлойт элем, бул туура эмес. Үчүнчү түшүнүк туура, бул про-кыргызский саясатчы болуш керек. Аны сыңарындай, бизде дагы саясатчылар эки түргө бөлүнөт. Бириси бийликчил, бийликтин туура кылганында, туура эмес кылганында мактайт. Экинчиси оппозициячыл, бийликтин туура кылганын дагы, туура эмес кылганын дагы сындайт. Мен ойлойт элем, мен үчүнчү типтеги саясатчы болгум келет. Альтернативалык жаңы муундун көз карашындагы. Тигил жакта эмес, бул жакта эмес. Бир гана Кыргызстандын элин, кыргыздын кызыкчылыгын колдогон. Пикирим, оюм ушул. Сиздерге чоң рахмат, жакшы иштештик. Эми катардагы депутат болуп, элдин көйгөйүн ушул жерден айтып, сиздер менен жакшы ушул Кудай канча ченелүү саясий өмүр берсе, өткөрөбүз деген пикирдемин. Рахмат барыңыздарга.